Өлкөдө коррупция менен аяусуз күрөш жана экономикадагы жалпы саясат салыктык көрсөткүчтөрдүн жогорулоосуна мүмкүнчүлүк түзүүдө. Бул тууралуу салык кызматынын төрагасы Алмамбет Шыкмаматов Ала Тоо 24 каналына берген маегинде билдирди. Ал маалымдагандай, акыркы жылдагы жүргүзүлгөн реформалардын натыйжасында салыктардын жыйналышы кескин өстү. 2020-жылы 63 миллиард салыктык жыйымдар чогулса, 2023-жылы 155 миллиард сом жыйналган. 2025-жылы 268 миллиард сом чогултуу планы коюлуп, 6 айда план 11 миллиард сомго ашыгы менен аткарылды. Салык кызматынын төрагасы салыктык түшүүлөрдүн өсүү динамикасына бир нече факторлор таасирин тийгизгенин кошумчалады. Азыр салыкчылар менен ишкерлер кээде гана жолугуп калышты. Жол жоболорун жөнөкөйлөштүрүп койдук. Бул жалгыз биздин эмгек эмес. УКМКдагы коррупция менен күрөшүп, олуттуу салым кошуп жатат. Камчыбек Кыдыршаевич дагы айтпадыбы? Байыгың келсе бизнеске бар деп. Анын сыңарындай байгысы келсе ишкердик кылыш керек. Мамлекеттик кызматкерлер коррупция кылбай, ишкерлер дагы сүйлөшүп алып, салыктан качпай төлөп калышты. Президент жылдын башынан бери 2 жарлыкка кол койду. 2 жарлык тең ишкерлерди колдоо, чакан жана орто бизнести коргоо, инвестициялык климатты жакшыртууга багытталган, деди Шыкмаматов. Эске салсабыз, түздөгү жылдын 2-июлунда Министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Атылбек Касымалиевдин жетекчилиги алдында өткөн жыйында салык кызматы 6 айдын жыйынтыгы менен планды 6,7 миллиард сомго ашыгы менен аткарганын билдирген. 2025-жылдын 3-июлуна чейин сууга чөккөн адамдардын саны 33кө жетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, анын ичинен 21 жай мезгилинде сууга чөгүп каза болгондор. Өткөн жылы ушул күнгө чейин 35 адам сууга чөккөн. Тилекке каршы суудан ажал тапкандардын 35% чоңдор, 15% 12 жашка чейинки балдар. Кырсыктын негизги себеби сууга түшүүгө тыюу салынган объекттер, каналдар, көлмөлөр, дарыялар суу сактагычтарга түшүү. Мас абалында суу жээгинде салуу, балдардын кароосуз жана башкалар. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жыл сайын кыш жана жайын мезгилинде калкка коопсуз эрежелерин эскертип, ал тургай айрым суу аянттарына түшүүгө болбостугун тынымсыз түшүндүрөт. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов жаңы тасмасы Кара кызыл сары Шанхай эл аралык кинофестивалинде жеңишке жетишине байланыштуу Кыргыз Республикасынын эл артисти, белгилүү кинорежиссер Актан Арым Кубатты кабыл алды. Эдил Байсалов өлкө жетекчилигинин атынан Актан Арым Кубатты эл аралык сыйлыгы менен куттуктап, кыргыз киносунун өнүгүшүнө жана Кыргызстандын маданий аброюн дүйнөгө таанытууга кошкон салымы үчүн ыраазычылык билдирди. Ал бул жеңиш жалпы өлкө үчүн маанилүү окуя экенин баса белгиледи. Кыргыз фильм киностудиясында жазуучу Топчугүл Шайдуллаеванын нояларынын негизинде тартылган Кара кызыл сары тасмасы 27-чи Шанхай эл аралык кинофестивалинде эң мыкты толук метраждуу тасма номинациясында башкы сыйлыкка алтын гоблетке ээ болду. Тасма Баткен облусунун келечекке үмүт арткан келинин тагдырын поэтикалык жана терең формада баяндайт. Анда сүйүү, жоопкерчилик, миграция жана чек арадагы жашоо сыяктуу маанилүү темалар козголот. Жолугушуун жүрүшүндө Эдил Байсалов менен Актан Арым Кубат өлкөдө кинематография тармагын өнүктүрүү маселелери боюнча пикир алмашышты. Травматология жана ортопедия улуттук борбору 2026-жылдын аягында пайдаланууга берилет. Бул тууралуу Травматология жана ортопедия улуттук борборунун директору, хирург, ортопед Саурбек Жумабеков Кабар маалымат агенттигине берген маегинде билдирди. Анын айтымында аталган борбор өлкө башчысынын колдоосу жана каржылоосу менен курулуп жатат. Оорукана 500 орунду болот. Мамлекеттик мекеме болгондуктан бейтаптар үчүн баары акысыз жана жеткиликтүү болот. Долбоор 3 жыл мурун эле даярдалган. Мен аны өлкө башчысына тапшырсам, дароо эле макулдугун берип, каражат бөлдү. Учурда курулуш иштери кызуу жүрүүдө. Курулуштун башталганына 2 ай эле болгонуна карабастан, жер тилөөсүнүн курулушу бүтүп, 1-кабаттын курулушу башталды. Курулушту президенттин иш башкармалыгы көзөмөлдөп жатат. Жогорку технологиялардын баары ушул мекемеде болот. Жаңы аспаптар, ыкмалар, жабдуулар, анын ичинде робот хирургдар киргизилет. Бул заманбап мекеме Борбор Азиядагы эң алдыңкы травматология жана ортопедия борбору болмокчу, деди ал. Жумабеков белгилегендей, борбор оор жаракат алган бейтаптарды дарылай турган илимий борбор болот. Ошондой эле сөөк муундарын алмаштырууга болот. Андан тышкары омуртка сыныктарын дарылоого, жаш балдардын ортопедия бөлүмү жана спорт менен алектенип жаракат алгандар үчүн атайын бөлүм каралат. Анткени өлкөдө тизе, кызыл ашык, жамбаштан жабыркаган бейтаптардын саны аябай көп, деди ал. 2025-жылдын январь-июнь айларында 31255 жаранга пенсия чектелди. Бул тууралуу социалдык фонддон билдиришти. Маалыматка ылайык, анын ичинен июнь айында 3379 жаранга пенсия чектелип, 1283 пенсионердин эмгек стажысы, эмгек акысы, окуусу жана майыптыгы боюнча кошумча документтеринин негизинде пенсиялары кайра эсептелди.
бүгүнкү Ош шаардык кеңешинин депутаттарынын сессиясында бир топ маселелер каралды. Анда Ош мамлекеттик университетинин Ыйман бакчасынын акысы кымбат экендигин Милдет фракциясынын депутаты Мелис Орозов билдирди. Акыркы учурда жеке тараптарга өтүп кеткен бакчалар кайтарылып жатат деп сүйүнүп жатабыз. Бирок Ош мамлекеттик университет ачкан Ыйман бакчасынын акысы кымбат болууда, деди депутат. Ал жерге ата-энелер бул башка жогорку окуу жайдын балансына турган бала бакчалар болобу, Манас ата микрорайонунда жайгашкан. Азыркы күнү ошол жерге барса баасы 10 000 сом болуптур. Бирок мамлекеттик бала бакча 10 000 сом деген тариф эч жерде жок. Ошон үчүн ата-энелер суранып атышат, ошонун баасын төмөндөтүп берүүгө. Сунуш баасын түшүрүш керек, туура. Ал мындай ыңгайлуу шарттар менен жаңы заманбап, заман талан салынган бала бакча болсун, бирок ар бир ата-эне, ар бир жаран 10 000 сомго бир баласын айына бала бакчага бергенге мындай шарты жок. Ошон үчүн мамлекеттик бала бакчалардын баасын да кылып берсе деген сунуш. Вице-мэр Салтанат Аманова бул маселе боюнча буга чейин мэр Жеңишбек Токторбаев да аларга айтып өткөнүн, бакчанын акысы кымбат болуп калганын билдирди. Заман талабына жооп берген бала бакчаны берели, үлгүсүн көрсөтүп беребиз силерге пилоттук режимде деп. Ошон үчүн пилоттук режимде аларга көптөгөн жаңы реформа киргизилгенде ошол үчүн гана уруксат берилген. Турага Болот Баятов монополияга каршы жөнгө салуу кызматынын Ош шаарындагы башкармалыгына кайрылып, бааны жөнгө салуу боюнча жооп берүүсүн талап кылды. Ал эми шаардагы орус тилдүү мектептер менен кыргыз тилдүү мектептердин айырмачылыктары кандай экендигин депутат Эрнест Кожоев сурап өтүп, өзүнүн сунуштарын билдирди. Бул азыркы тема боюнча мен да өзүм дагы караштырып чыктым. Бул билесиздер, Ошто мисалы үчүн алтын сертификатты алгандар жеке мектептер болуп турду. Купоева менен Сема. Эмне үчүн биздин өзүбүздүн мамлекеттик мектептерден алган жок? Демек бул жерде бир көйгөй бар. Ошол көйгөйдү көтөрдүм. Себеби билесиздер, ар дайым ошол жеке мектеп менен биз мамлекеттик мектептердин ортосунда деңгээли башка. Демек бул жерде окуу программасында бир көйгөйлөр бар. Ошону чечиш керек. Азыр жетекчиге да, вице-мэрге да сунуш бердим. Кыргыз тилдүү мектеп менен орус тилдүү мектептин ортосунда айырмачылыкты жоюш керек. Себеби алтын сертификатты мисалы үчүн Кыргызстан боюнча кыргыз мектепти түргөн окуучулар албаптыр. Бул да өзүнчө бир көйгөй. Демек маселе бар. Анан да бир маселе бул ЖРТнын тил боюнча, мына тили боюнча ал жерде да бир көйгөй бар. Себеби түшүнүксүз суроолорду балким окуучу түшүнбөй, адашып жооп берип калышы да мүмкүн. Аны да карап чыгыш керек. Анан жалпы эле ошол мектептердин билим берүү деңгээлине карап чыккыла деп сунуш бердим. Себеби жеке мектеп менен мамлекеттик мектептин ортосунда чоң айырма болуп атат. Депутаттар сессияда бир топ маселелерди көтөрүштү. Анын катарында мектептердин абалы жана окуучулардын жайкы лагерлерге баруусун камсыз кылуу маселесин айтышты. Ошол маселелердин биринчиси ошо өзүбүздүн бизге Жапалак айыл аймакта Жоро Атабаевдин мектептин көп жылдан бери жанагы актовый залы жок экен. Анын долбоору давно эле бекитилип, көптөн бери бекитилип, мэриянын тиешелүү органдарда турат экен. Бирок ошо 2-3 жылдан бери такыр бир жыйынтыгы жок экен да. Кече жакында эле акыркы коңуроо күнү мен барып калып ошол мындай мероприятияга катышканда ошол күнү жаан жааганда балдар көчөдө жаан түгүнү калып кеткенден ошол маселе ооруп катары көрүп ошол сунуштадым бүгүнкү күндө. Сессия тиешелүү экинчи маселе боюнча бул Гаронова тиешелүү экен. Ошо экинчи пункттун экинчи пунктун карасам, жаштар лагери, жайкы лагери курушу боюнча жазылган экен. Ошол боюнча суроолорум бар болчу эле. Кече жакында эле бизде комитетте каралган бул маселе. Себеби быйыл эмес, канча жылдан бери биздин жаштарды жайкы лагери жок экен. Эскирип калган экен, башка мекемелерге өтүп кеткен экен жерлери. Ошон үчүн тагдыры өтө оор. Жай күнү жаштарга эс алатын жер жок. Өзгөчө шарты, көбүнө шарты жок экен. Мамлекетибиз Кудайга шүгүр эс көлдө бар экен, бирок ал жакка баарынын шарты жетпейт экен. Күн тартибине ылайык 15 маселе каралды. Каралган ар бир маселе кызуу талкууланып, депутаттар тарабынан суроолор берилип, сын пикирлер айтылды. Тиешелүү токтом кабыл алынып, бүгүнкү сессия жыйынтыкталды. Гүлжан Ажматова, Алишер Мусажалил уулу, Ош шаары. Машинеңиз чаң болгондо эмне кыласыз? Мойка. Автомойка. Мына көрүнүп турат да, бул азыр мынакей. Бул кандай белги негизи мына? Көк менен белгиленген да.
Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын курамындагы расмий дин кызматкерлери коопсуз жол кыймылын камсыздоо алкагында Кыргыз Республикасынын жол кыймылынын эрежелери боюнча конкурска катышты. Аталган конкурс Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы жана Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлиги, ошондой эле Кыргыз Республикасынын президентине караштуу дин иштери жана этностор аралык мамилелер боюнча улуттук агенттиги жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы менен биргеликте уюштурулган бул самалыкта аталган тармактын жетекчилери катышып, конкурсту көзөмөлдөштү. Диний кызматкерлердин жол эрежелери боюнча билим деңгээлин текшерүү максатында сынак жогорку деңгээлде өткөнүн, санариптик онлайн сынак республиканын 7 областында жана 2 шаарында уюштурулгандыгын жана конкурс жыйынтыгында диний кызматкерлердин бул жааттагы билими жогору экени маалым болду деп билдирди Кыргыз Республикасынын президентине караштуу дин иштери жана этностор аралык мамилелер боюнча улуттук агенттиктин төрагасы Азамат Юсупов. Бул иш-чара негизинен эле биздин имамдарыбыз ар дайым ушул эл менен байланышта болгондуктан, анан ошол эле биздин жол кыргызчылыктардын көбөйүп бараткандыгын алдын алуу максатында эл менен түшүндүрүү иштери дагы имамдар аркылуу мындан ары дагы улантыла бермекчи. Кыргызстан мусулмандарынын азирети муфтийи Абдулазиз Кары Закиров онлайн сынакка 1600дөн ашуун дин кызматкери катышканын, акыркы кездерде автожол кырсыктарынын саны арбып, тилекке каршы көптөгөн каргашалуу окуялар жүз берүүдө. Биз буга кайдыгер мекеме эмес катары дайыма үгүт насаат иштерин жүргүзүп, жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы менен тыгыз кызматташып келебиз. Мындан арыда салттуу түрдө адам жаңы аманат аттуу акциябызды уюштуруп, түшүндүрүү иштерин тынымсыз жүргүзө беребиз деп баса бергиледи. Акыркы мезгилдерде ушул жол коопсуздугунун айынан көптөгөн жарандарыбыз, көптөгөн мусулман бир туугандарыбыз каргашалуу окуяга дуушар болуп калып атат, ден соолугунан айрылып атат. Алла Таала берекелүү уйк аятында өз колуңар менен өмүрүңөргө кол салбагыла дейт. Андыктан жол эрежесин сактап, ден соолугубузга, өмүрүбүзгө кам көрөлү. Аталган конкурс журт башчысынын тапшырмасына ылайык өткөнүн айткан Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигине караштуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын жетекчиси Жеңишбек Жоробеков буларга токтолду. Суроолор бардыгы биз тараптан даярдалган. Суроолор жеңил эмес, татаал болчу, бирок ага карабастан аалымдардын басымдуу бөлүгү суроолордун 50-60, кээ бирлери 100%-га чейин жооп бергенине биз өзгө болдук. Демек, бүгүнкү күнү аалымдарыбыз өзүнүн түздөн-түз милдеттери менен биргеликте жалпысынан коомчулуктагы кайсыл гана мыйзамдар жана кайсыл гана тартиптер болбосун ошону өздөштүрүп, жеке үлгү болууда. Конкурс бардык аймактарда бир убакта онлайн форматта смартфондор аркылуу өткөрүлүп, имамдар өз күчтөрүн сынашты. Белгилей кетсек, Кыргызстан мусулмандарынын азирети муфтийинин Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын өкүлдөрү менен болгон жолугушуусунда жол кыймылынын эрежелерин сактоонун маанилүүлүгү тууралуу маселелер талкууланып, казияттардын, хадибияттардын кызматкерлери менен мечит имамдары арасында жол кыймылынын эрежелери боюнча билим деңгээлин жогорулатууга багытталган конкурс өткөрүү чечими кабыл алынган. Асел Сөркул кызы, Гүлчөрө Казымкулов, Азия ТВ, Бишкек.